Саламатсыздар, саламатсыздар, урматтуу биздин кыргызстандыктар! Биз азыр маалымат жыйынын бердик. Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, уксаңыздар керек. Ал жердеги айтылган сөздөрдү кайра кайталабайлы. Кечээ Борбордук шайлоо комиссиясы аябагандай жапайычылык менен чечим кабыл алышканын өзүңүздөр көрдүңүздөр. Түз эфирден баарын көрүп атсаңыздар керек. Мына бир күн башта баягы белгилүү инсандын берген арызын канааттандырбоо жөнүндө чечим кабыл алат. Жумушчу топ ушундай даярдаптыр. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы тарабынан эч кандай мыйзам бузуулар болгон жок, баардыгы мыйзамга шайкеш келет, талаптары так аткарылган. Борбордук шайлоо комиссиясына Бүтүн Кыргызстан партиясын каттоо жөнүндө сунуш берип атат токтомго. Ал БШК мүчөлөрүнүн столунда турат. Муну кечээ Адыра Абдрахматова бир канча жолу безеленди, айтты: бизде башка токтом турат, Бүтүн Кыргызстан катталсын деп турат. Эмнеге танапис жарыяланат? 15 мүнөткө жарыяланган танапис 45 мүнөткө созулат. Ушул 40 мүнөттүн ичинде эмне өзгөрүп кетти деген суроого, БШКнын мүчөсү берген суроого ошол жерде отурган БШКнын төрайымы да, мүчөлөрү да жооп бере албай койгонун өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми менимче, биринчи класстын баласы деле түшүнүп атат, бул укуктук чечим эмес. Кечээки чечим бул саясий чечим болду. Саясий чечим Бүтүн Кыргызстан партиясын шайлоого катыштырбай коюу жөнүндө маселе болуп атат. Неге? Мен кечээ сиздерге ушул жерден айттым эле: эң биринчи орунда кетип бараткан Бүтүн Кыргызстан партиясы бүгүнкү бийлик үчүн аябай коркунучтуу болуп көрүнүп атат. Бүгүнкү коррупция үчүн, бүгүнкү башаламандык, тартипсиздик үчүн Бүтүн Кыргызстан партиясы өтө коркунучтуу болуп көрүнүп атат. Себеп булардын жасаган иштеринин баарын кайра көтөрүп чыга турган Бүтүн Кыргызстан гана болуп турат бүгүнкү күнү. Мына ошол коркунучтардын натыйжасында негизинде кечээ өздөрүнүн чечимине өздөрү каршы келген саясий чечимди кабыл алды. Биз эртең менен кат жибердик: баардык чечимиңиздерди бериңиздер, биз сотко кайрылабыз. Бирок сот деле Кыргызстанда адилеттүү чечип жиберет деген ойдон алысмын. Ошондуктан мен азыр маалымат жыйынында баса белгиледим: 2010-жылы да өткөнбүз, тынчтык керек деп токтоттук. 2015-жылы дагы ушундай шерменде болду, анда дагы элге кайрылып токтоттук. Бул сапар элдин конституциялык укугу тебеленип атканда эл талап кылып чыкса, биз элдин алдында болуп берүүгө даярбыз. Эл өз укугу үчүн өзү күрөшсүн. Мына ушуга түртүп атат, ушуга мажбур кылып атат. Биз баарын тынч, мыкты, эгерде бүтүн кыргызстанчалык таза съезд өткөргөн партия болсо, көрсөтсүн. Биз эмне үчүн видеону бердик талабы менен? Биздин жашыра турган эч нерсебиз жок. Керек болсо, биз журналисттерди чакырып алып, түз эфирде көрсөтүп тургула деп жарыяладык. Кайсы партия түз эфирде көрсөттү? Буйруктарын кымчып, алар эч нерсесин көрсөтө албайт. Бирок алар катталды. Биз Борбордук шайлоо комиссиясынан өкүл болуп келген эки киши, ал жөнөкөй киши эмес, бирөө аппараттын жетекчиси экен, бирөө укуктук бөлүмдүн жетекчиси экен. Мен кайра кайра съездде сурадым: бизде мыйзам бузуу барбы? Жок деди. Биз эрежени буздукпу? Жок дешти. Мыйзам бузулган жок деп барып, алар өздөрүнүн жетекчилерине дагы кагаз беришти. Биз кайсы жерден буздук? Биз мыйзамды бир жерден буздук, ал жашоо мыйзамы, ал адам кабыл алган мыйзам эмес. Биз арамдык жол менен кетип бараткан бийликти токтотобуз деп, алардын мыйзамын бузуп атабыз. Биз кыргыз мыйзамын бузган жокпуз, конституциясын бузган жокпуз. Биз кыргыз жарандарынын укугун колуна кайтарып беребиз деп жарыя кылдык. Бул биздин чечим, биз аягына чейин ушул жол менен барабыз. Рахмат. Азыр суроолор аябай көп. Биз кыска баардык суроолорго жооп бергенге аракет кылдык. Эми сиздер ушундай келгениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Мындай толкундоолор Кыргызстандын баардык жеринде болуп атат, кабарым бар. Ошол толкундоолор аябай көп болуп атат. Мен баардык мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтам: өз укугуңду өзүң корго, кыргыз. Тизелеп чөгөлөп жашабайбыз эми. Биз эми эгерде конституцияны булар биздин укукту камсыз кылбаса, биз өзүбүз камсыз кылууга мажбурбуз, милдеттүүбүз. Азыр Өмүрбек Исаковичке дагы бир эки ооз сөз берели, андан кийин суроо жооп болбойт. Кудай буюрса, мына күрөштүн башы, бул күрөш уланат. Эми кыскача айтканда, биздин эле талапкерлердин укугу бузулган жок, бул элдин укугу бузулуп атат. Жакшы партияларды, күрөшө турган партияларды, акыйкат үчүн күрөшө турган партияларды, талапкерлерди парламентке алып келген. Ошонун баардыгын билип туруп, бизди ал жакка жеткирбөө үчүн кандидаттардын баарын алдырып коюшту. Эмне үчүн алдырып атышат? Бир эле жол. Ошо кандидаттар Жогорку Кеңешке барып туруп, акыйкатты, башка өзгөрүүлөрдү алып келбесин деп. Ошон үчүн бүгүн биз айтат элек, биз коркуп аткан мафия бизди жеңип алды деп. Башка жол жок. Бирок биз өз укугубуз үчүн биз баарыбыз чогуу күрөшүшүбүз керек. Рахмат. Ага, мага түндө Ала Букадан, Аксыдан, Лейлектен, Ноокаттан, Өзгөндөн, Ош шаарынан, башка жактардан кайрылуулар болуп атат да. Эми агай, дагы мыйзамдуулук дейсизби, дагы тартип дейсизби, дагы романтик бойдон каласызбы, же чечкиндүү бир аракеттерди көрөбүзбү дегендей суроону коюп атат. Кылабыз аракет. Мен айтам, аял киши осундай өзүм барам. Эл кандай чечим кабыл алса, мен эл тарапта болуп келгенмин, эл менен бирге болом. Чечимди өзүм. Ошондой. Рахмат. Я. Сүйлөдүң. Кандай? Провокацияга алдырбакла деп айтып. Кандай провокация? Эми арасында бардык башка партиядан келип. Эми мындай. Биз Өмүрбек Исакович болобу же провокация эмес, нааразылык болуп атат элден. Исхак Абсаматович болобу же Ишенбай Кадырбеков болобу, биз төртөөбүз маалымат жыйын бердик. Провокацияга алдыра турганда биз 20-25 жаштагы жигиттер эмеспиз. Биз мамлекеттик баардык баскычтарды басып өткөн тажрыйбалуу инсандарбыз. Биздин эң коркунучтуу болуп атканыбыз фамилиябыз эмес, биздин ошол тажрыйбалуулугубуз. Мен немеде жүрөм? Мына ушул тажрыйбалуу инсандар келсе, сабатсыз анан жөнөтөм видеосун. Бийликтин ашкере кылат, сабатсыз бийликтин маскарасын чыгарат деген коркунучта. Анан андай мындай иш аракеттерге биз жаш балдар эмеспиз. Кимде сөз? Эми бир эле киши сүйлөсүн, анан бизге уруксат бериңиздер. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Биздин мекендештер, биздин ушул жерге келгенибиздин себеби биз чакыргы жок эле атаган Мадумаров тигүү деп эле биз өзүбүздүн жүрөгүбүздөн ушул бүтүн Кыргызстанды колдоп ушул жерге атайын келип отурабыз. Бүтүн Кыргызстан шайлоодо бир күн калганда эмне себептен четтетилип калды? Ушуну көрүп түнү менен мына ушул жерде канчасы менен сүйлөштүм, бүт уктабастан таң атырып ушул жерге жетип келдик. Ошон үчүн биз Бор шайлоокомдон президентти талап кылабыз. Бүтүн Кыргызстан эч кандай четтетилбеш керек. Бүтүн Кыргызстан карапайым элди. Дайыма ак иштеген, так иштеген. Адахан Мадумаров мына биз жаш болсок дагы 30 жылдан бери дайыма кыргыз эли үчүн тике сүйлөп келатат. Сүйлөп келген и сүйлөгөн Мадумаровда эч ким эч качан Сооронбай Шариповичке эч качан тике сүйлөгөн эмес. Мына биздин үмүттөнгөн мына баардыгыбыз мигрант. Мына Москвада мен да мигрант болгом. Мадумаровду Кыргызстанда 80% колдойт. Бул саясий заказ. Мен ошон үчүн суранарым, биз бүтүн Кыргызстанды колдоп алалы деп, ушул жерге ишибиздин баарын токтотуп, ушул жерге келип отурабыз. Буюрса, жакшы чечим жакшы жагына чечилсин, ошону күтөбүз. Шайлоого бүтүн Кыргызстан менен чогуу баралы. Кудай буюрса, бүтүн Кыргызстанды шайлап алалы. Ошону күтөбүз. Айтар сөзүм ошол. Ийгилик ишиңиздерге, Алла колдосун. Рахмат. Бир нерсе эсиме түшүп кетти азыр. Мына Москвада жүргөм дегенден, түндө биздин Москвада жүргөндөр кайрылыптыр. Видеосун көрдүңүздөрбү? Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол кайрылган жаш жигиттерге, кыздарга баш ийип таазим кылам. Бир эжеке бар экен, эне болуп калыптыр. «Мен юристмин» деп сүйлөдү. Жашы бир 70терге барып калган экен. Ошол жерде кары дебей, жаш дебей, аял дебей, жигит дебей, ушул БШКнын чечимин угаар замат Москвада ушунчалык топтолгон кайдыгер эмес азаматтарга таазим кылам. Алардын кайрылуусун караңыздар, көрүңүздөр. Биз өз үйүбүздөбүз, өз суубузду ичип, өз абабызды жутуп, өз наныбызды жеп атабыз. Ошол бөтөн элде, бөтөн жерде жүрүп, ушунчалык кайдыгер эмес болуп, мен мындай бир көзүмө жаш айлантты. Канча миңден самолет учуп атты эле, бүгүнкү күндөн баштап 5 эсе көбөйтүп койду айлык жанагы самолеттун баасын дейт. Ошолорду келбесин деген аракет болуп атат дегендей кылып кайрылышып атат. Бирок ошого карабастан, биз колонна колонна болуп барабыз, Кыргызстанды сактап калабыз, арамдык менен күрөшөбүз деген ой менен турган жигиттерге, кыздарга мен терең ыраазычылык билдирип, баш ийип таазим кылам. Аман болушту, бар болушту, жакшылыкка жолугалы.